Биздин балдарыбыз жазганды, окуганды үйрөнүп, ошондой эле мектепте, детсадтагы балдар мектепке даярданып барышат. Анткени үйдө жүргөн балдар менен детсадка келген балдардын айырмасы өтө чоң. Себеби үйдө бала эч кандай мектепке даярданбайт, ата эне анын мектепке даярдаганга убактысы жок. Ошон үчүн бала бакчага келген балдарга биз өзүбүз жардамыбызды берип, мектепке даярдап жөнөтүп атабыз. Балдар, силерге бакча жагабы? Ооба. Бакчада эмне кылат экенсиңер силер? Ойнойбуз, жазабыз, сүрөт тартабыз, ырдайбыз. Азаматтар, дагы? Аңдаштыбыз өз досторубуз менен. Досторуңар менен ойнойт экенсиңер, а дос табат экенсиңер, а? Анан жаза аласыңарбы силер? Ооба. Санай аласыңарбы? Ооба. Канчага чейин санайсың сен? 300. Ой, 300гө чейин санайсыңбы? Сенчи? 200.